Саламатсыздарбы! Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи. Предмет: психология. Кайтарым байланыш. Үйгө тапшырма. Элестетүү деген эмне? Кыялдар орундалат. Эссе жазуу. Окутуучу: Досалиева Мунайым Молдалиевна, ГМК 0220 тайпасы, студент Алтынбек кызы Айданик. Тема: элестетүү. Адамдар ар түрдүү заттардын образдарын, мазмунун талдаганда, кабыл алынган заттардын касиеттерин толук эске түшүрүү менен чектелбестен, жаңы ойлоого мүмкүн болгон элементтер менен кошумчалап, кайра элестетет. Бул элестетүү болуп саналат. Элестетилген образ кабыл алынган реалдуу заттын бардык касиеттери менен толук заттын бардык кайталанышы эмес, анын божолдуу модели болуп саналат. Адам кабыл алынган затты элестеткенде, жалаң гана кыялга батуу менен чектелбестен, аны өзү каалагандай кайра жаратат жана өзгөртөт. Кыялдануу. Кыялдар орундалат жана эссе. Кыялга батпаган, анын сыйкырына жетеленбеген адам болбостур. Ар бирибиз не бир сонун ойлорго батып, өмүр дайрасында кыял кемесинде чабак урабыз дейсиз. Бирибиз жомоктогудай жашоону эңсейбиз, экинчибиз кол бут жеткис бийиктиктерге чыккыбыз келет. Деги койчу, абстрактуу түшүнүк, кубулуш болгону менен кыялыбызда чек жок. Албетте, кыялдар орундалат. Аны орундай алсак, аны ишке ашыруу үчүн болгон күчүбүздү сарпташыбыз керек. Ошондо кыялдарыбыз орундалат. Демек, биз кыялдарды орундаш үчүн күчүбүздү сарпташыбыз керек. Ушуну менен менин видеом аяктады. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.